Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Бай ТВ каналынын катталуучулары! Бүгүн 4-октябрь, туугандар, 2024-жыл. Ош областына караштуу Өзгөн районунун Куршап айылында мына ушул Део Матиз автоунаасы сатууга чыгып атат. Мына ушул Матиз боюнча бир катар сиздерге маалымат беребиз. Видеонун аягына чейин биз менен чогуу болуп, назар салып туруңуздар. Буюрса, мына ушундай жакшы Матиз издеп жүргөндөргө мына ушул Део Матиз 2 сатууга чыгып атат. Матиз 2 боюнча катар көрсөтүп, маалыматын берели, туугандар. Бул Матиздин чыгарылган жылы 2002-жылы чыгарылган, Корея, туугандар. Катар сырткы кузовунда көрүп атасыздар, сырткы кузовдо иши жок, сырттары баардыгы жакшы, негизинен общий бир краска болгон, туугандар. Катар маалыматын бере беребиз, видеонун аягына чейин чогуу болуп, назар салып туруңуздар. Состояниясы сыртынан эле көрүнүп турат, туугандар. Келесиздер, көрөсүздөр, баардыгын текшерип көрсөңүздөр болот. Келип кол кармап сүйлөшөбүз дейт, туугандар. Андыктан экрандагы WhatsApp связь номерге дагы байлансаңыздар болот. Сырткы көрүнүшү мына ушундай, туугандар. Дөңгөлөктөрү деле орто абалда, көрүп турасыздар. Эми өздөрү дагы келип көрсөңүздөр болот. Сырткы көрүнүшү мына ушундай. Эми салондун ичин дагы көрсөтөлү. Салондун ичин көрүп атасыздар, катар көрсөтөлү. Кездемеден, андан кийин электропакет, төрт тарабы тең электро көтөргүчтө, туугандар. Рульга атайын тигилген. Андан кийин кондиционер бар, магнитофон бар, печка иштейт. Негизинен ички абалы мына ушундай. Анан терезеде бир аз мындай эмеси бар. Ичин көрүп атасыздар, салон буюрса таптаза боюнча, эч кандай бир жеринде жыртыгы, андай нерсеси жок, ичи таза боюнча. Көрүп атасыздар, үстү дагы бүт потолоктору таза боюнча. Мына ушул Део Матиз унаасы чыгып атат, туугандар. Экранга WhatsApp связь номерин калтырып коебуз. Документинде эч кандай маселе жок, алган адамга сразу өткөрүп беребиз, сүйлөшөбүз. Андыктан өзүңүздөр дагы көрүп, кызыккандар экрандагы WhatsApp связь номерге байлансаңыздар болот, туугандар. Бул Матиздин баасын жакын эле коебуз, 250 000 сом кеми бар, сүйлөшөбүз, аз маз кемин түшүп беребиз, туугандар. Келиңиздер, көрүңүздөр, мына ушундай жакшы Део Матиз алып калсаңыздар болот, туугандар. Каналга катталып, лайктан басып коюңуздар. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.